Деген. Кот кайрайсыз. Мэр деген айтып атпайбы, складдарды карабайбыз, бул чоң тандарды сактап калышыбыз керек, сенин үйүң склад турбайбы деп карабай кетип калып атпайбы. Анан биз баягы жулкулдатып, урушуп, айкырып кыйкырсак, анан кийин келип туруп, анан ии деп бул качып кетти, ошол бойдон келген жок мэрчи. Аябай ыза кылып тур да сизди. Аябай ыза кылды. Склад болсо дагы, мен мэрдей болуп эки этаж тамда жашабайм. Мен склад болсо дагы, мен ушул жерден алты баламды багып, ар кимдин чиригин арткандан көрө үңкүрдө болсо үйүм бар. Мэр мени аябай жаман ыза кылды. Наоборот, ушундай кезде жылуу сөздөрүн айтпайбы, кайта бизди келип басмырлады, жаман жакшы сөздөрүнүн баарын айтып. Мына мен балдар менен, могу кенедей алты бала менен азыр эшикте отурам. Азыр кимдин үйүнө барам, кимдин үйүнө барам, кимдин үйүнө барам? Даже жегенге продуктубуз жок калды, бүт баары монтип эменин басып калып калды. Биз даже өзүбүз чыкканга сүйүндүк. Даже балдарымды эме басып калат го дедим, суу басып калат го дедим. Биз белчеден болуп суу келгенде эме кылды, МЧСтеги балдар алып чыкты. Балдар МЧСте, тиги эме балдарды ошо көтөрүп чыкты, мени болсо араң жетелеп чыгышты ошол. Эжени герой кылат окшойсуң. Эме.